Эгер сиз чыркыраган чындыкты, жүрөккө жакын эмоцияны уккуңуз келсе, биздин модераторго жазылыңыз. Женское счастье – это полноправное политическое участие женщин на всех уровнях. Осында бизди кууп салган, мынысында ушундай болбосун деп туруп чыктык атайын коргоо эл деп. Ошондуктан эркектердин саны көбөйтсө керек. Биз деген коркконбуз, мынысында да куйтку деп. Бирок провокациялар болгон жок. Ошон үчүн мен ак калпакты кийип алып көргөзүп атам, кыргыздардын накта жигиттери дайыма аял кишилерди коргойт. Быть свободной, делать то, что ты хочешь, получать образование. Аялдык бакыт бул эркин болуу, акысыз билимге, өзүн өзү өнүктүрүүгө, кыздарга шарт түзүп берүү. Кыздар ала качууга кабылбай, аларды таңдоо болуш керек. Мына ушунун баары аялдык бакыт. Биздин кыймылдын аты айтып жаткандай эле, биз аялдардын укуктарын бир жылда эле, бир күн эле эмес, 365 күн коргонго аракет кылабыз. То есть каждый день у нас 8 марта должно быть. Дагы эле болсо, укуктук мамлекет болгонубузга карабай, аялдардын укугу тебеленип келип атат да. Анан албетте биз баягы 8 мартта куттуктайбыз, жакшы сөздөрдү айтабыз. Бирок бул 8 марттан эмес, жыл бою дайыма уланыш керек. Былтыр абдан аянычтуу окуя болгон, укук коргоо органдары коргообостон кордогон. Ошондон быйыл дагы бир чети баягы ушул жаштарды коргоо иретинде, экинчиден укуктун сакталышын талап кылгандыгым үчүн жаран катарында келдим. Аялдар жакшы эле жашайт, аялдар бактылуу эле деп ошентип ойлошот да, эмне эле оо жок болуп эле чыга бересиңер, бул эмне деген көрүнүш депчи. Чыныгында келгенде өтө мындай маселелер көп. Аялдарга тилекке каршы биздин өлкөдө мындай коопсуз сезишпейт. Да, өзүн коопсуз сезишпейт. Себеби мындай көп бизде коркунучтар бар. Даже өзүн үйдө дагы кооптуу сезет да. Бул өтө жаман көрүнүш. Медленно готовила жена, это был случай, я точно не помню где. Мен чачымдагы жазууларда зомбулуктан каза болгон аялдар тууралуу жазылган. Мисалы, аялы тамакты жайып бышырып жатат деген шылтоо менен күйөөсү ага бензин чачып, газды күйгүзгөн. Же болбосо акча гана деп сураганы үчүн аялын сабап өлтүргөн. Мен бул перформанс менен кыздардын укуктарына коомчулуктун, мамлекеттин көңүлүн бургум келди. Кыргызда кыздын 40 чачы уулуу деген макал бар. Бирок ал макал чындыкка дал келген жок. Ошондуктан чачымды кесип салдым. Ну, если вот это вот уважение, да, улулук, то тогда я лучше буду без косичек ходить. Я выхожу каждый год. Я считаю, что он играет очень важную символическую роль в первую очередь. Да и вообще он очень сильно вдохновляет. Он помогает сделать, знаете, такой небольшой чек-ин друг с другом, посмотреть друг на друга и сказать: йоу, мы все в этом вместе, мы все боремся за свободу и права женщин, и это классно. И мне кажется, вот сегодня, например, было больше людей, чем в прошлом году, и я этому очень рада. Тоже уже на эти марши, наверное, 3-й год хожу. Чаще всего я волонтерю, помогаю в организации, но в этом году мы пришли как участницы. И это невероятно великолепный день для того, чтобы показать, что мы являемся обществом, в котором есть такие понятия, как равные права, где женщины не ущемляются, где мы все имеем право высказать то, что мы чувствуем, то, что мы думаем. И 8 марта это не праздник цветочков, 8 марта это день борьбы за равные права между мужчинами и женщинами. Вот ее избил муж и приволок в холодный дом. А когда сердце отмерило свое, поджег ее, чтобы скрыть свой позор. Была такая идея, вот, потому что я не помню, где ты услышала, точнее, еще раз, вот эту фразу «кызым хчачулу», говорю, вот это ваше почитание, вот это ваше уважение, да, типа, что если вот таким способом, убийствами, ограничением прав, там, недопущением куда-либо, да, наоборот, даже нарушением прав, не только ограничением, а нарушением прав,
вы проявляете вот это свое уважение, то лучше уж я буду без этих косичек ходить, то лучше я уже отрекусь от этого, да. Эгер сиз чыркыраган чындыкты, жүрөккө жакын эмоцияны уккуңуз келсе, биздин модераторго жазылыңыз.